Саламатсыздарбы, урматтуу биздин каналдын катталуучулары. Мен Санарип Академиясынын тренери Асылбек сиздерге бүгүн телефон аркылуу видео сабактарды даярдоонун жолун көрсөтөм. Кандай программалар керек жана телефондон кантип видеолорду жасаса болот, видео сабактарды аны кантип кыркабыз, кантип музыканы кошобуз, деги кандай программалар керек баарын түшүндүрүп кеткенге аракет кыламын. Андыктан биздин каналга катталып, бул видео пайдалуу болсо, досторуңуз менен, кесиптештериңиз менен бөлүшүп коюуну суранабыз. Барыңыздарга ийгилик. Анда биринчи биз сабакты баштоо үчүн биринчи кезекте бизге кандай программалар керек? Негизи эле видео сабак үчүн эмес, жалпы эле экран запись, видео материал даярдоо үчүн телефондо анын экранын запись кылуу үчүн бизге X-Recorder деген чыйып көрсөтүп атам сиздерге. Ушундай программа керек. Аны Play Market'тен көчүрүп алабыз. Сиздин сабагыңызды даярдоо үчүн PowerPoint офистик программасы керек. Мына жанында турат, аны да көрсөтүп коеюн сиздерге. Бул эки программаны тең биз Play Market'тен көчүрүп алабыз. Анда кантип көчүрүп алабыз? Сиздерге көрсөтүп кетейин. Бул жерден биз издөө бөлүмүнө кирип, экран запись деп жазабыз. Негизи биз программанын атын жазсак да болот, бирок экран запись деп жазганыбызда бизге бир нече программаны сунуштайт. Биз аларды тандоо мүмкүнчүлүгүбүз болот. Бул жерде биз колдонуп жаткан программа биринчиде турат. Бул жерде бул программанын бир нече түрү бар, бирок мен колдонуп жаткан ушул программа, ушул версиясында. Негизи бул программа бир топ ыңгайлуу жана ар кандай маркерлери бар, азыр мен чыйып көрсөтүп аткандай. Ошондуктан ушул программаны көпчүлүк адам колдонушат. Келиңиз, бул программа жөнүндө да бир аз маалымат берип кетейин. Бул программа 2020-жылдын 1-апрелинде жаңыланган. Бул 50 миллион адам көчүргөн. Демек, программа өтө популярдуу. Программанын платный контенти да бар. Азыр биз бесплатный контентин колдонуп жатабыз. Анда бул программаны биринчи ачабыз. Бул жерден бул программанын ички настройкасын көрсөтүп кетейин. Эгер сиздин видео сабагыңыз тартылган болсо, мынтип чыгып калат бул жерде. Сиздин видео сабагыңыз. Эми программа бул жерден настройкасына киребиз. Бул жакта турат. Настройкасы өтө жөнөкөй. Биринчи очередте турган, биринчи кезекте турган бул ошол телефондо экран записинин сапаты. Бул жерде 1080p деп турат. Албетте бул HD формат жана эң сапаттуусу, эң жогоркусу ушул программада. Андан кийин биз көңүл бура турган бул жерде звук. Сөзсүз түрдө звукту кошуп коюш керек, албетте жандыруу керек. Андан кийин да биз көңүл бура турган жер камера. Эгер биз кааласак, ушул видео сабактын жанында, бурчунда өзүбүздү камерадан кошо запись кылсак болот. Мен аны өчүрдүм, бирок шотка керек мен үчүн обязательно. Азыр мен сиздерге экранга чыйып көрсөтүп аткан ушул функциядан болот. Сиздер ошондуктан бул жерди жандырып коюңуздар керек. Андан кийин тил жана поделиться. Албетте видео сабагыңызды сиз бардык социалдык тармактардан, электрондук почта баарыны бөлүшө аласыз. Бул программа даяр болду. Биз көчүрүп алгандан кийин бизге PowerPoint деген программа керек, офистик программа. Ал программа сиздерде болуш керек. Көпчүлүк телефондордо бар. Бул кадимки эле өзүңүз жасаган, компьютерде жасаган сабагыңыздын слайд-шоусу же болбосо презентациясы ушул программада ачылат. Демек, телефондо дагы жасасаңыз болот. PowerPoint'ты дагы сиз Play Market'тен көчүрүп алсаңыз болот. Аны дагы ушул аталышта эле жазсаңыз, сиздин телефонуңузга көчөт. Программаны көчүрүп алгандан кийин бул жерде плюсту басып, эгер өзүңүздүн сабагыңыз даяр эмес болсо, даяр сабагыңыз жок болсо, ушул жерден плюсту басып, сиз
телефондо сабактардын иштелмесини жасап чыгышыңыз керек. Ошо темаңызга тиешелүү сүрөттөрдү же презентацияга тиешелүү маалыматтарды коюш керек. Бул жерде даяр шаблондор бар. Алардын бирөөсүнү өзгөртүп колдонсоңуз болот. Биз болсо даяр сабактын иштелмеси бар, компьютерден көчүрүп алдык телефонубузга. Эми ошону сиздерге мисал иретинде көрсөтүп кетейин. Бул жерде бул жерде караңыз, жогорку тарапта 4 функция турат. Бул жерден сиз слайд-шоуну өзүңүздүн презентацияңызды чоңураак экранга, показать экран кылып көрсөтө аласыз. Кийинки бөлүм болсо, бул жерде ал поделиться, бөлүшүү. Азыр биз сабагыбызды ушул программада эле башында программаны жандырып алабыз. Жандырып алгандан кийин караңыз, бул жерде 4 функция чыкты. Бирөөсү стоп, бирөөсү пауза. Ошондуктан сиз сабагыңыз даяр болгондо ошол записти басып, андан кийин башташыңыз керек. Эгер сиз эртерээк записти баскан болсоңуз, сиз слайд-шоуга кирип атканыңыз, сабагыңызды ачып атканыңыз бардыгы запись болуп. Ошондуктан качан сабакты баштаган учурда гана записти басууну сунуштайм. Андан кийин бул жерде азыр биз өзүбүздүн сабагыбызды показать кылабыз. Чоңураак экран болушу үчүн. Караңыз, бизде сабагыбыз уже башталды. Үнүбүздү дагы кошуп жазып кете беребиз жана экинчи экран менен, телефондун экраны менен экинчи слайдка өткөрүп, тапшырмаларды текшерип, маалыматыбызды бере беребиз презентация менен. Бул презентацияны да телефондо жасасак болот. Караңыз, ушул аткарып аткан сөздөрүбүз, мисалы бул жерде мисал иштөө, теңдемелерди чыгаруу деп жазып, сүйлөп, баарына аткара беребиз. Бул болсо ушул аткарылып аткан бардык иштерди Xrockerder деген азыр мен колдонуп жаткан программа бардыгы запись кылат. Ушул телефонуңузда болуп жаткан бардык аракеттерди. Анда эгер сиз мисалы сабактын максаты деп квадраттык теңдемени пайдаланып мисалдарды иштөөнү үйрөнүү деп айтып, бул жактан сиз видео көрсөтүүнү кааласаңыз, анда сиз бул жерден паузаны басасыз. Паузаны басып, кайрадан өзүңүз койчу видео чыгасыз. Мисалы YouTube'дан видео койгуңуз келсе, анда YouTube'га киресиз. Сизди программа күтүп турат, пауза болуп, анан видеону коесуз бул жактан. Анан кайрадан записти басасыз. Ошондо сиздин сабагыңыздын ичинде переходу жок, же болбосо программадан чыгып кайра кирбей эле сразу видео башталып кетет. Болгону записти кайрадан улантып коюшуңуз керек. Паузаны кайрадан бассаңыз, запись кайра болот. Видео бүткөндөн кийин кайрадан паузаны басып, видеодон чыгып, кайрадан өзүбүздүн PowerPoint'тагы сабагыбызга кирсек, сабак бул жерден дагы уланат. Негизи ушундай жөнөкөй эле, аны кайрадан колдонсоңуз, практика кылсаңыз, бат эле үйрөнүп аласыз. Андан кийин программанын настройкасына киребиз. Эми биз видео сабагыбызды тартып болдук. Эми арасында телефон чалуу болуп калды, же болбосо темада кандайдыр бир туура эмес тексттер пайда болду, же болбосо WhatsApp'тан SMS келип калды. Аны кыркып салуу керек болот. Аны үчүн даяр видео сабагыбыздын кээ бир жерлерин кыркып, кошумчаларды кошуу керек болсо, мисалы бул азыр биздин сабагыбыз, кошумчаларды кошуу керек болсо, бул жерде даяр сабакка кирип, мына бул жерде редактировать деген бар. Ошону басуу керек. Мына жогорку тарапта карандаштын сүрөтү.
Мисалы сиздерге азыр видеого кирип анан көрсөтөйүн. Бул жерде карандаштын сүрөтү турган чийип көрсөтүүгө болбойт экен. Бул жерде карандаштын сүрөтү турган, бул редактировать. Бул жерди басканыбызда, мына өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде кайчынын сүрөтү бар. Бул жерде кыркуу, скорость, музыка, текст деген бар. Кааласаңыз музыка кошосуз. Биринчиде обрезать дегенден сиз экинчиде скоростун батыраак кыласыз, үчүнчүдө музыка кошо аласыз, төртүнчүдө текст кошо аласыз. Мына биринчиде кыркуу, скоросту жогорулатуу, музыка, андан кийин текст, анан бул жерде пропорция. Бул өтө сонун функция, эч кандай кошумча. Андан кийин бул жерде сохранитти басабыз, сабагыбыз даяр болот. Ушундай. Андан кийин биз бул жерде окуучуларыбызга кантип бөлүшөбүз? Бул жерде поделиться деген турат. Ушул жерге кирсек, биз окуучуларыбыз менен WhatsApp'тан, YouTube'тан, каалаган социалдык тармактан бөлүшө алабыз. Эгер сиздин видеоңуз размери чоң болсо, мисалы 70 мегабайттан чоң болсо, анда WhatsApp'тан жөнөтө албайсыз. Андыктан сиз YouTube'га жүктөшүңүз керек болот. Эгер размери 70 мегабайтка чейин болсо, анда WhatsApp'тан жөнөтсөңүз болот. Биздин каналга катталыңыз. Биз кийинки видео сабагыбызда YouTube'дагы видео сабактарды кантип көчүрүп алса болот, кантип өзүбүздүн YouTube'дагы каналыбыздан көбүрөөк катталуучу, көбүрөөк аудитория тапсак болот. Ошол жөнүндө маалымат беребиз. Андыктан биздин каналга катталып, досторуңуз менен бөлүшүңүз. Сиздер менен мен Мадалиев Асылбек болдум. Баарыңыздарга ийгилик каалайм.